Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, палбандар. Биз бүгүн Ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Сталин айылынан сиздерге салам айтабыз. Сталинден мына жаш саяпкер чабандоз Жигитали чабандоздон бир курч, мына кийиктей кеткен саманат сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат болду, маалыматына чогуу күбө болобуз. Жигитали маалыматты берет буюрса. Жигитали, ассалому алейкум. Алейкум. Келдик. Ден соолук, иштер жакшыбы, Жигитали? Жакшы, өзүңүз? Аттын бир өтө курчу келип калган окшойт, а, саламат. Курчу, цветин карасаңыз, ака, өзгөчө. Цветтери дагы бир башкача. Ооба. Баягындай эмелер айтмакчы, бизде алтын түс, өзбекчесин айтканда, тилла раңынан чыгат экен да, өзбекче айтканда. Өзүнчө цвет өзгөчө да, ака. Бул кийик го, жаныбар, кое бергениңде эле старттого даяр го. Өтө курч, ака. Эми аттын маалыматын береличи көрүүчүлөргө, Жигитали. Маалыматын берсек, ака, жашы боюнча 5 жаш болду, ака. 5 жаш, эки асый. Эки. Нарака. Породасы карабайыр, ака. Кыргыз жылкы элеби? Чаткаяктары да кең, бир баш кабактары да бир башкача экен жаныбар. Өтө курч, күлүк, ака. Бою канча чыгат? Бою 1,60 таза да. 60 таза. Ашыгы менен. Туяктары, казыктары таза. Ооба, ден соолугу таза. Жебишине жооп. Жок, тону дагы өтө таза. Териси дагы мындай тазабы? Аты эми кайсы жердин аты, Жигитали? Ака, ат ушул өзүбүздөн эле чыккан. Кыргыз Атанын эле аты. Ооба. Мына өзүңүздөр атты көрүп, байкап турасыздар, туугандар. Бир жакшы атты. Эми өзүңөрдүн ат болсо, улагы кандай болду, аттын улагы, үйрү дегендей? Улагы ишеничтүү, кудай кааласа, уят кылбайт, ака. Улагы уят кылбайт. Кандай улактарга салынып чабылган? Эми теке улак, торпок улак ылгыбай эле салынып жүргөн. Улак тандабайт. Ооба. Ат такшалган, даяр, улагы тамай. Кудай кааласа. Тээп тиштебейби, жаман Өтө өнөрү жоош. жокпу? Өтө жок. Колго жоош. Каймана ат кандай, Жигитали? Каймана ат, ака, Гүлсары деп койдум. Гүлсары деп койдуң. Гүлсарынын азыр мына чапканыңбы же чабып көрсөтөбүзбү дагы? Али бир кое берсең, кое берсең. Мынакей, Гүлсарын өзүңүздөр көрүп турасыздар. Чапса мындай чарчабаган ат экен жаныбар. Заряд миң экен да атта. Буроолор дагы өтө буроо, ака. Буроолорун дагы көрсөтөбүзбү көрүүчүлөргө, поворотторуну? Мынакей. Бул көк бөрүдө кандай улактарда көп жүрдү эми? Көк бөрүгө чабылганбы? Көк бөрүгө чабылбады, ака. Көк бөрүгө чабылбады. Ошо өзүбүздүн аламан улактарга. Аламан улактарда. Атты көрүңүздөр, мына чаткаяктарындагы Гүлсары деп каймана атты коюптур. Эми, Жигитали, Гүлсарынын баасын канча коесуң, баасыны? Баасы деле жөндүү эле. Жөндүү элеби? Такым кылып айтайын, 4300 доллар, ака. 4300 доллар. Сүйлөшүүлөр болот буюрса, а? Болот, ака. Токтотпой чап чабат экен, а, мына эт. Азыр сууту келип атат, даяр окшойт. Алмаз бар, ака, сууту. Терде токтотпой карасаң. Дагы кичине барбы? Эми, Жигитали, номерлерди айтып өтсөң. Номер 702 менен. +996 702 менен. 05. 05. 43 85. 43 85 номери менен байланышасыздар, туугандар. Мына Гүлсарыны колдон чыгарбаңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылсын. Саламатта калыңыздар.